Урматтуу ишкерлер, Кыргыз Республикасынын президентинин 2022 жылдан тартып чакан жана орто бизнести колдоо жөнүндө жарлыгына ылайык жылдык жүгүртүүсү 8 миллион сомго чейин болгон ишкерлик субъектилер салыктан бошотулат. Кимдер бошотулат? Калкты товар, жумуш менен камсыз кылган жана кызмат көрсөткөн жылдык жүгүртүүсү 8 миллион сомго чейин болгон субъектилер. Алар кандай салыктарды төлөшөт? Киреше салыгын, жер жана мүлк салыктарын камсыздандыруу үчүн төгүмдөрдө кандай талаптар коюлат? Контролдук кассалык машиналарды колдонуп, чектерди тешип берүүсү, импорттук, экспорттук операциялар болбошу керек. Эмне үчүн контролдук кассалык машиналарды колдонуу керек? Жаңы стандарттар менен ККМ колдонуу мамлекет үчүн жана ак ниет салык төлөөчүлөр үчүн пайдалуу. Ошону менен ачык айкын фискалдык тутум түзүлөт. Салык төлөөчүлөр үчүн жагымдуу атаандаштык жаралат. Ак ниет ишкердик кылуу үчүн ар кандай көзөмөлдүн формалары кыскарат. Керектөөчүлөрдүн укугу корголот. Эң негизгиси, ККМ колдонуу ишкердик кассалык отчет тапшыруулардын бүтүндөй топтомунан куткарат. Жалданма жумушчулары болгон субъектилер кызматкерлерин жеке кабинет аркылуу алыстан туруп башкара алышат. Учурда ККМдин кандай түрлөрү бар? Учурда ККМдин 2 түрү бар. Аппараттык жана программалык. Аппараттык ККМ кадимки колдонулуп келген кассалык аппарат. Программалык ККМ бул компьютерге, планшетке же акылдуу телефонго жүктөлө турган программалык продукт же тиркеме. Аталган программаны жүктөп алып, кардарларга чек берүү жетиштүү. Толук маалыматты кайдан алса болот? Толук маалыматты 116 номери аркылуу же 3W чекит, STI чекит, Gov чекит KG баракчасынан алсаңыз болот.